Кутман күн достор. Бүгүн сиздер менен баарыбыз сүйүп жеген корейче союз салаттын рецепти менен бөлүшөйүн дедим. Сиздерге да кызык болсо, видеонун аягына чейин мен менен бирге болуңуздар. Алгач 1 кг союзду жууп, тазалап алып, орточо түштүү сүргүчтөн өткөрүп алабыз. Союздун эки түрүн тең колдоно берсеңиздер болот. Кооздук үчүн кызыл менен сарысын аралаштырып жасасаңыздар да болот. Эми ага 1 чай кашык майда туз кошуп, колубуз менен 2-3 мүнөт аралаштырып алабыз. Мыжыкпайбыз, жөн гана аралаштырабыз. Бул учурда союз өзүнүн формасын жоготот. Мына ушундай ийкемдүү союз болуп калат. Эми татымалдарды кошуп баштайбыз. 1 чай кашык 70% уксус, 6-9% болбойт, 1 чай кашык кумшекер, 1 чай кашык кориандр, 1 чай кашык паприка, ошондой эле 1 чай кашык кристалл тузу, же болбосо китайский туз деп коебуз, 3-4 тишче сарымсак, 1 чай пияла өтө толтурбай өсүмдүк майын куюп, жарым пияла кадимки муздак суудан куюп, 1 дана болгар калемпири жана укроп менен кинзаны да майдалап кошуп, жакшылап аралаштырып алабыз. Ушуну менен салат даяр болду достор. Бирок корейцтердин негизги сырларынын бири, алар эч бир салатты жасап алып дароо жешпейт. Жок дегенде 1-2 саатка тыныктырат. Ошондо татымалдар союзге сиңип, даамы да, өңү да сонун болуп калат. Сиздер да ушул рецепт менен сөзсүз жасап көрүңүздөр. Сиздерге да жагат деген ойдомун. Эгерде видео пайдалуу болгон болсо, каналыма катталып, лайк басып, жакындарыңыз менен да бөлүшүп коюңуз. Ой пикир, сунуштар же болбосо суроолор болсо, комментарийден күтөм. Ал эми видеолорумду биринчилерден болуп көргүңүздөр келсе, коңгуроо белгисин басып, жандырып коюуну унутпаңыздар. Ошондо сиздерге билдирүү барып турат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.